Саламатсыздарбы! Бүгүн биз Alipayге регистрация кылабыз. Ал үчүн Google Playге киребиз. Андан кийин поисковикке Alipay деп кыргыз тилинде жазабыз. Alipay деп кыргыз тилинде жазганыбызда Alipay деп чыгат ылдыйда. Ошол Alipayди басыңыздар. Мына, Alipayди басканыңыздардан кийин сиздерди бул жака алып келет. Көк лого менен Alipay деп чыгат. Установитьти басып туруп көчүрүп алыңыздар. Alipay көчүп жатат, загрузка болуп баштады. Загрузка болуп бүтүп калды, установка болуп баштады. Установка болуп жатып, сизди Alipayге киргизет. Alipayге киргизип жатат. Ылдыйда оң жакта «Открыть» деген жазуу чыгат, ошону басыңыздар. Баскандан кийин көк кнопканы басыңыздар. Андан кийин «Разрешитьти» басып туруп, разрешение бериңиздер. Андан кийин жогоруда оң жакта кытайча жазууну басыңыздар. Бул жактан кытай тилди англис тилге которуп алыңыздар, English дегенди басып. Андан кийин «Сохранитьти» басыңыздар. Анан +86 деген кодду эки жолу басыңыздар. Бул жака келгенде Кыргызстанды табып туруп тандаңыздар. Кыргызстанды таптык. Кыргызстанды тапканыңыздардан кийин басыңыздар. Бул жака сиздер Таобаога кайсыл номерге регистрация болсоңуздар, ошол номерди жазыңыздар. Таобаога башка номер, бул жака башка номер жазсаңыздар болбойт. Андан кийин «Next» деген көк кнопканы басыңыздар. Анан «Agree» дегенди басыңыздар. Андан кийин «Sign up» деген көк кнопканы басыңыздар. Бул жакта сиздерди проверка кылып жатат. Топту корзинага колуңуз менен жылдырып алып келип салып коюңуз. Бул жака келгенде сизге төрт сандуу код келиш керек номериңизге. Мен бул жакта күтүп отурдум, бирок мага келген жок. Ылдыйда секунда жүрүп жатат, 48, 47, 46 деп. Ошол 0го чейин жеткичекти сизге код келиш керек, бирок мага код келген жок. Мен уведомленияны өчүрүп койгон элем. Ошол себептен бир сыйра текшерип чыгайын деп текшердим. Бул жакта карадым, келген жок. Чыктым, сообщенияга кирип текшердим, сообщенияда дагы код жок экен. Кайрадан Alipayге келдим. Кайрадан Alipayге келип, мен жөн эле чыгайын дедим. Чыгаардан мурун сиздерге саатты көрсөтүп коеюн деп чечтим. Саат 6:36 өтүптүр. Сиздер ушул нерсени кылып атканыңыздарда жөн эле чыгып кетиңиздер, код келбесе меникине окшоп. Анан кайрадан «Resend» дегенди басып, кечке код сурай бербеңиздер. 15 минутадан кийин сурасаңыздар болот. Мен үч төрт жолу кылып көрдүм. 15 мүнөт өткөн сайын эки жолу кылып көрүпмүн, үч төрт жолу эмес, эки жолу кылып көрдүм, ар бир 15 мүнөт сайын, бирок мага код келген жок. «Назадты» басасыздар да чыгасыздар. Анан кечки саат 11:30да кайрадан кирип, дагы бир жолу кылып көрдүм. Ушул менин төртүнчү жолум болду. Кечки саат 11:30да мындай кылып жаздым баардыгын биринчидей эле кылып. «Next» дегенди бастым. «Login in via SMS» деген көк кнопканы бастым. Андан кийин мага бул жакта код келди, код жиберишти. Код келгенден кийин 2555 деп жогоруда көрүнүп турат, ошону жаздым. Сиздерге дагы ушинтип келет. Андан кийин сиздер көк кнопканы басыңыздар, «Enter International Version» деген. Андан кийин загрузка башталып, сиздерди негизги баракчага алып келиш керек. Бирок бул жакта да меники загрузка болуп туруп алды. Дагы деле загрузка болуп турат. Андан кийин мен кечке загрузка болуп тургандыктан, жөн эле назадты басып туруп чыктым. Сиздер да ушинтип жөн эле назадты басып чыксаңыздар болот, меникине окшоп көп загрузка болуп туруп алса. Назадты басып чыкканымдан кийин мындай сообщение келди. Бул жактан next дегенди басыңыздар. Эгерде сиздерге келбесе, эчтеке эмес. Ушинтип сиздер Alipayге регистрация болосуздар. Чоң рахмат аягына чейин көргөнүңүздөргө.